Мен долбоорум негизи сайтка, ынтымактын сайтына сырдоо сүрөт деп аталат. Бул негизи эле Кыргызстанда аттуу баштуу инсандар менен иштешет. Алардын жаш кезиндеги Кыргызстанда популярдуу болгон инсандардын жаш кезиндеги сүрөттөрүн алып, сайтка жайгаштырып, окурмандарга бул кимдин суроосу деген, бул кимдин сүрөтү деген суроо менен кайрылабыз. Эгер ким тапкан болсо, ошолорго сыйлуу белектер каралган. Ошол нерсени токтоп калган экен, ошол нерсени кайра башынан жандандырып, иштетейли деп алып чыктык ушул нерсени.